Урматтуу маалыматтык кызматкерлери, бүгүн бизде ушу 11 апрелде башталды электрондук запись мектептерге. Мен айтып кетем, бүгүнкү күндө биздин мынакей компаньондорубуз отурат, инфоком менен иштеп атабыз, шаар менен иштеп атабыз. Өзгөчөлүгү. Быйыл Кыргызстан боюнча биз электронный запись школго кирип атабыз, ЭЗШ деп. Мул ЭЗШ мамлекеттик мекеме кадастр деген бар. Ар бир Кыргызстандын көчөсү кирген. Мектептер ошо көчөлөрдү жазган. Бирок ошо көчө бүгүн кээ бирде чыкпай калып атат. Чыкпай калганда ата-эне баягы бушайман болуп атышат. Бирок ошону кайрылып арызды жазганда эле мынакей мэриянын өкүлдөрү отуратмы? Ошо көчө кирип атат, ошо көчө киргизилет. Электрондук жазуу мектепке бизде быйыл 2 этапта өтүп атат. Биринчи этап бүгүн башталды, 27 июнда бүтөт. Мул биринчи этап прописка боюнча, ата-энеси жашаган боюнча алып атабыз. 27-синен кийин июндун 10 сентябрга чейин баягы пропискадан тышкары бош болгон орундарга алабыз. Маалыматыбыз боюнча 153 000 биринчи класстын бүтүрүүчүлөрү бар. Окубай калган бала болбойт. Бүгүн ата-эненин ой пикири ушу бир тынчтандырып эле биз да үстүнөн иштейлик, баарын аракет кылабыз, баардыгын талабын аткаранга аракет кылабыз. Бул бала деген ыйык. Бала деген бизде конституцияда жазылуу, баардыгы окуйт. Мен сизге сөз берип атам, ушу 15 сентябрда көрөсүз, мектепке тартылбаган бала жок. 15 сентябрга чейин канча убакыт бар? Бүгүн 11, бүгүн эртең мээнден баштап мына саат 5 болду, түшүнүксүз болду. Ата-эне күйүмдүү болуп атат баласына, мул дагы бир жакшы жөрөлгө, балам кандай окуйт деп чуркап атышат. Мисалы мынакей квота боюнча кичине ортодо үзүлүш болду. Баары ызычуу 26 мектеп болуп атат. 130 орун бар болсо, 10 эле кирген. Калганы квотасы мынакей азыр биздин кесиптештер, партнерлорубуз айтып кетет. Адам жыгылып атат, техника бузулуп атат. Мул кирсе эле 120 кирип кетет техника. Эртең экинчи эле күн болот башталып. Ошон үчүн биз 1-нен 10 сентябрга чейин койгонбуз. Бир эле күн койгон жокпуз, 11-ине. Ата-эненин коркмуштуусу бар. Орун жок калабы? Болбой калабы? Жок калса андагы мынакей билим Бишкек шаардык билим берүү мэриясы чечет. Дагы бир класс ачабыз, кандай кылат сунуштарын азыркы айтышат. Ошондуктан дагы бир жолу урматтуу журналисттер, урматтуу ата-энелер, бүгүн биринчи күн, кемчиликтер болсо айткыла, кайсы көчө кирбей калды, бул мамлекеттик кадастрдан биз электрондук запись школго киргизип атабыз ошо көчөлөрдү, аттарын. Бүгүн суроолор болду, цондон тууганчылык мамилеси бар, кагаз барбы, кандай бар. Ошонун баарын жазып алып, бүгүн биздин мынакей группалар, программисттер баардыгы чоң жумушту алып барып атышат. Бүгүн биз мамлекеттик инфоком мамлекеттик ишканасы бул долбоордун технический оператору жана разработчиги Министерство образования менен биргеликте бул долбоор ушул жылы жаңы система иштелип чыкты. Буга чейин эски система иштечү, анда контролдор жок болчу. Биздин жарандар ал системага маалыматты киргизип, жана ага документтерди дополнительно тиркечүү буга чейин. Азыр андай процесстер жокко чыгарылган. Бул процесс полностью автоматташтырылган. Жарандын адреси жана төрөлгөн боюнча күбөлүктөр, жанагы балдарды ата-энесине тиешелүү маалымат бул атайын башка маалыматтар менен түндүк системасы боюнча автоматташтырылып, бул система маалыматтар автомат түрдө киргизилген. Башка кошумча маалыматтын киргизүүнүн кереги жок. Ошондуктан бул система азыркы күндө жаңыча система болуп иштелип чыккандыктан биздин жарандар үчүн, биздин ата-энелер үчүн кичине кыйынчылыктар жаратып жатат. Бирок бизде бүгүн колл-центрлер, техникалык адистер республика боюнча жардам берип жатат. Кандай толтуруу боюнча, кандай бир көйгөйлөр жаралып жатса, ошол боюнча консультацияларды берип жатышат. Мен айтып кетчү, бул жанагы системада азыркы күндө 5 жаштагы балдарды заявка бере албай жатышкан. Ал суроо чечилди. Азыр ата-энелер ал заявканы бере алышат. Жана балдар садикте, бирок школго берүү үчүн дагы заявка бере албай жатышкан. Ал жактан дагы контролдор алынды.
грамматический жанагындай бир переводдор боюнча ал системадагы ошибка эмес. Айта кетчү нерсе, ал отдельный ресурс Google Translate ошентип которгондуктан биздин жарандар автоматически переводду тандап алышса, ал ошентип которуп берип жатат. Бирок системада өзүндө бүт переводдордун баары корректный. Система өзү кыргыз тилинде жана орус тилинде толтурууга мүмкүнчүлүк киргизилген. Эгерде системада родство определять эткен сообщение чыгат, кандай балага ким болуп келесиз деген. Ошол жактан эгер маалымат чыкпаса, ал үчүн бизди калктык тейлөө борборуна барып, төрөлгөндүгү боюнча актовый записти оцифровка кылат. Анда анан ал маалымат бизге базага түшүп, биздин ата-энелер анан заявленияны бере алышат. Бүт процесс прозрачный, башкы бетинде мектептердин списоктары бар, жана анда канча квота киргизилген, жана анын канчасы бош, жана канчасы кабыл алынган деген маалымат менен биздин ата-энелер тааныша алышат. Биринчи заявка берерден мурун жанагы родство боюнча сервисибиз бар, аны дагы текшерип алса болот биринчиликтен киргизип. Эгерде жок болсо, анда калктык тейлөө борборуна барат. Жана кайсы мектепке тийиштүү алардын адреси, аны дагы башында текшерип алса болот. Ошондой сервистер менен колдонуп, алдын ала текшерип, анан заявкага даярданып беришсе болот. Эртең менен караңгыда бул система боевой режимге кирген, эртең менен сбойлор байкалган, одновременно абдан көп пользовательдер, 30 миңден ашык одновременно пользовательдер кирип, кээ бирлөр ата-энелер, кээ бирлөр жөн эле кызыкчылыгы үчүн кирип текшерип карап көрүп атышты. Ошондо сбойлор болду, бирок ал оперативдик түрдө чечилди. Жанагындай каталар болсо, биз аларды фиксация кылып атабыз, жана оперативдик түрдө баарын чечип жатабыз. Азыр саат 11-ден баштап система стабилдүү түрдө иштеп жатат, жана штатный режимде иштеп жатат. Бардык маалымат боюнча биздин колл-центр бар, номери 119, бардык мобилдик операторлордон звонок бекер. Ошол жака кайрылып консультация алса болот.